Ассалому алейкум, урматтуу Бак өстүрүү Кыргызстан канал көрүүчүлөрү! Кутман күн! Бак маалымат менен бүгүн буюрса Ала Букадабыз. Сумсарга өтөбүз азыр. Жолдо келатып, Ала Буканын жеринде кайрак жерге тамчылатып суугаруу менен жасалган бакты көрүп атасыздар. Бул жерде үстүңкү жалпы жонунан 60 гектардай бак бар экен. Негизинен алма, кадамжай гиласы жана шабдалы. Алмалардын түсүнө караганда, бул крипсон алмалары, боюну жапыз өстүрүп атышыптыр. Ошондой эле Красный Москва жана валовой үчүнчү сорттогу гиластар экен. Тамчылатып суугаруу шлангаларын кышында көтөрүшүп коюптур. Азыр жигиттер бул жерде түшүрүшүп атат, жигиттер иштеп атышат экен. Эми бутай башташат экен, түшүрүп, анан бутайт экен. Бул жерге суу насостун жардамы менен жонго чыгарылып, бул жака таралат экен. Көчөттөр негизинен 4-5 жылдык болуп калган окшойт. Жигиттер, бак канча жылдык бак? Быйыл төртүнчү жыл кетти атабы? 4 гектар бак экен. Азамат ким кылса дагы, бул бакты жакшы кылыптыр. Шабдалы, гилас. Посадкасы, тигүү схемасын карай турган болсок, бул эки көчөттүн аралыгы 4 метр экен. Мынакей, мындай бул катардан караганда, кыйгачынан караганда, бул катар алма, бул катар шабдалы экен. Бул катардан караганда, арасына шабдалы тигилген алма болуп калат экен. Ошондо бул жагына дагы түз экен, бул жагына дагы түз тигилиптир. Быйыл буюрса, бул шабдалардан жакшы мөмө ала алат, көрүнүп турат. Көчөттөр дагы оорусу жок экен, жакшы каралыптыр. Азамат ким кылса дагы, кантын урсун, мээнет кайтыптыр, жакшы бак болуптур, мага жакты. Туугандар, мынакей, Ала Букада дагы мындан башка, мынакей, бош жаткан жерлер аябай көп. Мына ушул жерге баштапкы старттык чыгымда чыдап туруп бак кылып койсо, буюрса, мынакей, 3-4 жылда түшүмүн берип баштайт. Бул бак сизге өмүр бою кызмат кылышы мүмкүн. Бул сиз үчүн пенсия болот, үй бүлөлүк бюджетти көтөрүп берет сизге. Эгер сиздин мына ушунчалык жериңиз боло турган болсо, анда мамлекеттик айлыкка караганда эки эсе көбүрөөк киреше бериши мүмкүн. Мынакей, сонун. Туугандар, биз ушул маалыматты таратыш үчүн чыкканбыз. Кыргызстан ушундай бактардын мекени болуш керек. Кыргызстан жашыл, бактуу, экономикасы өнүккөн, бакубат мамлекет болушу керек. Шлангасы жоондугу 20 миллиметрлик шланга экен. Ар бир көчөткө эки жерден тамчылаткыч орнотулган. Биз буюрса жол тартабыз Сумсарга. Эртең буюрса, Сумсардан жолугушабыз. Тынч аман болуңуздар. Сиздер менен Бак өстүрүү Кыргызстан каналы болду. Ишиңиздерге ийгилик каалайм.